Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда бүгүн ушул көкчө бар. Тай, туугандар, Россиядан келген, Абакандан келген. Алкулке келгенине канча болду эле тайдын? Келгенине бир ай болду. Бир ай болду, э? Өтө курч. Жеңил тай экен, жаныбар. Моюндун узундуктары, туугандар, тайдын өзүнүн узундуктары жакшы экен. Wi-Fi деген кайманаты бар экен жаныбардын. Мына табурону карасаңар, антеннага окшоп турат. Wi-Fi эки деген дагы табуросу бар экен. Тай арыгыраак. Уйру тиштерин кактыңарбы? Уйру тиштин жакында эле кагылды. Чоң экен, э, уйру тиштери, э? Чоң. Жаныбар колго көнүп калыптыр анча, э? Колго көнүп калды. Бул канчасында туулган эле? Сентябрдын акыры, 24үбү, 6убу деди. 1 жашка почти толуптур да мындай. Ровно. Бастырып коюңчу. Туяктары, ден соолуктары кандай? Жакшы. Бастырып бериңчи, баскандарын көрөйүн. Ден соолук, ичип жеиштери кандай, жакшы бекен? Жакшы. Аппетит кандай? Аппетити збер буларда. Анча өзгөрүптүр, э, анча келген аябай арык эле жаныбар. Узундуктары мынакей, көрдүңөр, туугандар. 20 сентябрдын ушу акырларында 1ге толот экен, эми почти толуп калды, 1ге толуптур да. Мындай айтканда, аркаңкы эки буту ак экен. Азыр баасын сурайлы. Дареги Ак-Суу районунда. Баасы канча, Алыкулке? Так. Айтың эми, канча? Баасы 110 000. 110 000, э? Кеми барбы? Азыраак жолуна кеми бар. Мына, туугандар, Жакында эле. баасы 110 000 экен, жолуна өтүп беребиз дейт. Анда эмесе номерлерди жазып калтырабыз, номерлерге байланышка чыгасыңар.